Каржы министрлигинин билдиришинче былтыр Бишкек шаарынын мэриясына 1000 автобус сатып алууга бюджеттен 4,5 миллиард сом бөлүнүп берилген. Аталган автобустардын жарымы былтыр келген, жарымы жакында келет. Өткөн жылы жалпы өлкө боюнча 1,5 миңден ашык автобус алынганын аталган министрлик маалымдады. Андан тышкары былтыр жол куруу тармагына 300 жаңы техника алынды. Быйылдагы 700 даана алына турганы айтылат. Негизинен жалпылап айтканда акыркы 3 жылда бардык тармакта техникалар жаңыланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине эле бир нече жолу Ала Тоо аянты толо тизилген техникалар тапшырылды. Энергетика министрлиги, ички иштер органдары, медицина, коргонуу жана коопсуздук тармагына курал жарак оор техникалар алынды. Казнада каражат болбосо мунун баары кайдан келмек эле? Акылбек Жапаров жогорку кеңеште айткан өлкөдө экономикалык туруктуулук сакталууда деген кептин далили ушунда. Соңку жылдары бир катар мекемелерге жаңы техникалар, эң керектүү жабдуулар сатып алынды. Мындай өзгөрүүлөрдөн саламаттык сактоо тармагы да четте калган жок. Биз азыр иммундук дартты аныктоочу бөлмөдө турабыз. Ушул чакан бөлмөдө 500,000 долларлык жабдуулар жайгаштырылган. Маселен, ушул аппараттан жалпы өлкө боюнча 2 гана бар. Ал эми ушул жабдуу болсо Борбор Азия боюнча жалгыз. Негизги ушул трансплантацияда колдонгон эң негизги жабдыктардын бириси. Анткени бул жабдык аркылуу сиз донор менен реципиенттердин бири-бирине шайкеш келгенин аныктап берет. Демек бул орган берүүчү жана органды алуучу адамдардын бири-бирине келгенин ушул аппарат аркылуу биле алабыз. Президенттик фонддун тарабынан мындай жабдык бизге сатып алынып, эми болсо жакын арада ушул Кыргызстанда боордун жана бөйрөктүн жана сөөктүн чучугунун трансплантациясына колдонойюн деп атабыз. Бул болсо Кыргызстан үчүн өтө уникалдуу аппарат деп айтсам жаңылышпайм. Анткени бул аппарат көп нерседе колдонсо болот. Мисалы ушу балдардын чоң кишилердин ак кан оорусунун түрүн аныктап берет. Биринчиден, экинчиден болсо ошол ооруду дарылагандан кийинки оору калдыбы же калбадыбы даана билип берүүчү аппарат жана үчүнчүсү бул дагы ушу трансплантацияда бири-бирине ушу органдардын шайкеш келгенин кросс матч реакция деп коет, ошону билип берүүчү жабдык ушул. Казакстанда ушуга окшогон аппарат бар, бирок ал бир муун будан артта калат. Ал 8 реңдүү болсо, биздики 10 реңдүү. Эң керектүү болгон медициналык жабдуулар жер жерлердеги ооруканаларга да берилди. Маселен, Нарында санарип рентген аппараты ооруну так аныктап жатат. Ошондой эле компьютердик томографияда талапка жооп берет. Все турабыз. Өткөндө келинчегим тарттыргам, белин тарттыргам. Результаты жакшы чыгып келген. Азыр да мен өзүм башымы тарттырдым эка. Бишкекке караганда арзан. Элге аябай эле жакшы, мындай условиясы жакшы, акчасы арзан. Бишкекке барып тартылыш үчүн жол ырас кылат керек. Убактың кете, жолдо жүрөсүң такси менен, кайра такси менен келиш керек болот. Баш ооруп, баш тарттырганы барасаң такси менен барып келиш кыйын. Кайсы любой орган түшсө, баш түшөбү, бел түшөбү, кол түшөбү 1441 сомдон. Рентгенде бир эле сторонасын көрсөтсө, мындан баардык жерин көрсөк болот да. Айлантып көрө алабыз. Соңку 3 жылда жүздөгөн тез жардам унаасы сатып алынды. Мобилдик клиникаларда ийгиликтүү иштеп жатат. Калк саламаттыгына кам көрүү үчүн медицинада дагы жаңылануулар күтүлүп жатат. Саламаттык сактоо уюмдарынын модернизациялоо жана иштерин жакшыртуу үчүн жогорку технологиялык кымбат баалуу медициналык жабдуулар сатып алынуу пландаштырылууда алдыда. Жана ошондой эле 100 тез жардам автоунаасын сатып алууга дагы келерки жылда планда бар. Жаңы техникалар куткаруучулар менен өрт өчүрүүчүлөрдүн да иштеги түйшүгүн жеңилдетти.
көчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу кызматында мындай машыгуулар күн сайын болуп турат. Биз азыр ушул көп кабаттуу имараттагы куткаруу көнүгүүлөрүнө күбө болуп жатабыз. Бул үчүн атайын жабдуулар, мына ушундай шаймандар колдонулат. Эң негизгиси куткарылган адам да куткаруучу дагы жумшак жерге түшүшү зарыл. Куткаруу кызматынын техникалары былтыр бир топ жаңыланган. Жабдуулар менен шаймандардын абдан көп түрлөрү бар. Тоо ташта, жолдогу кырсыкта, айтор кандай гана кырдаал болбосун адистери ишине даяр. Вот эти аварийные спасательные инструменты, которыми гидравликой мы работаем, особенно когда в аварию попадают или... Бул унаа көп авариялык куткаруучу жабдуулар менен камсыз кылынган. Жол кырсыгы катталган учурда унааны кесип кырсыктаган адамды тез арада алып чыгуу мүмкүнчүлүк бар. Ошондой эле каналга түшүп кеткен машиналарды да тез сүйрөп чыгарат. Акыркы жолу Бишкек жылуулук электр борборунда болгон жарылуунун кесепеттерин жоюуда чоң жардамы тийди. Толдун А-сы бар, прямой кеткен суу бар, суу прямой кетет, Б-сы бар, бул расплённый чачат. Б-сында жам кыргыл түрүндө берет, ушундай түрлөрү бар да столдордун. И столдордун башка түрлөрү бар. Кээде иштебей калган учур болобу? Кээде бир. Эми азыр жаңы техникаларыбыз келди, эми жаңы техникаларда бул стволдор кичине жаңыраак, жакшыраак да. Мурда иштебей калган учурлар болуп калчу. Стволдорубуз да кичине эскирек болчу буга чейин. Ризбовой болчу, башынан регулировка ручной эле да мындайынан. Азыр бүт оңойрук автомат бияк жактары оңойрук да, азыр мурунка караганда мына оңойрук. Илгерки машиналарда суу 2 тонна болгондуктан, секундасына 40 литр суу бергендиктен көбүнчө пазарларга барганда суусу жок келди деп айтышчу. Азыркы кийинки келген КАМАЗларда 6 тонна суусу менен булардын өзгөчөлүктөрү, ПТВлары көбүрөөк, өрт шаймандары көбүрөөк өчүрүүгө ыңгайлаштырылган. Техниканын жетишсиздигинен улам суу чарбасында көйгөйлөр жаралып келген. Эми бул тармакта да абал өзгөрүүдө. Нарын облусунун Кочкор, Жумгал, Ысык Көл облусунун Тоң жана Жети Өгүз райондорунун суу чарба башкармалыктарына техникалар тапшырылган. Алар каржы уюмдарынын колдоосу менен сатып алынган. Мамлекет жай мезгилине чейин дагы 100 ашык техниканын келишин күтүүдө. Алар республикалык бюджеттин эсебинен алынат. Бара-бара суу чарба башкармалыктары ирригациялык объекттерди оңдоого иш кана жалдабай, бардык жумуштарды өзүлөрү жүргүзөт. Быйыл бюджеттен өнүгүүгө багытталган эң көп каражат энергетика тармагына бөлүнүүдө. ГЭС-тердин кубаттуулугун арттыруудан тартып, бардык инфратүзүм жаңыланып жатат. Мындай шартта энергетиктерге да атайын унаалар, техникалар керек. Адистердин бул муктаждыгы жоюлду. Соңку 3 жылда энергетиктерге 261 атайын техника сатып алынды. Жол тармагынын автопаркы былтыр 300 унаа менен толукталды. Дагы 700 техника сатып алуу пландалууда. Өзгөчө кырдаалар министрлиги 2021-24 жылдардын аралыгында 3 тигучак жана 500 ашуун жаңы атайын техника алуу болгон. Мындан сырткары мурда иштебей калган 200 ашуун техника оңдолуп колдонууга берилди. Ушул эле убакыт аралыгында саламаттык сактоо тармагы үчүн 355 тез жардам унаасы сатып алынган. Ал эми шаар ичинде автобустардын көбөйгөнүнө күбө болуп жатабыз. Коомдук транспортту массалык түрдө жаңылоо былтыр башталган. Автобустар быйыл да алып келинет. Мындай өзгөрүү жалгыз Бишкекте гана эмес, башка шаарларда да ишке ашып жатат. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Нурдан Карыпбеков, Ала Тоо 24, жума жыйынтыгы.